İnternet aydınındağı xabarlardın toptuğu menen tanıştırıp efirde saytka sayaqat, anı menen Maksuda Kudaiberdiyeva tanıştıram. Salmatsızbı. Жогорку кеңештин жыйынында Дахан Мадумаров кесиптештери тарабынан сынга алынды. Буга депутаттын мыйзам долбооруна добуш бербөө койгону себеп болду. Эмне болгон өзгөрүүлөр киргизилди, кайсы мыйзам долбоору экенин билбей эле добуш берип жатабыз. Депутаттар бири-бирибизден сурап отурабыз азыр. Жок дегенде комитеттин корутундусун көрсөтүп же демилгечи айтып берип койбойсуңарбы, кеттик деп эле кетерибизби деди Мадумаров. Төрага Талант Мамытов мыйзам долбоору комитетте каралганын коомдук талкууга коюлганын белгиледи. Ал эми парламент өкүлү Медер Алиев Адахан Мадумаровтан шоу жасоону суранды. Эми өткөндө социалдык түйүндөрдү карап атсам, бир колдонуучу жазыптыр активдүү. Негизи циркка барсаң, акча төлөп киресиң депчи. Жогорку кеңештин айрым депутаттарына да акча бериш керек ушу элди шоу кылып атканына депчи. Эми мен юрист болгондугума байланыштуу жакшы түшүнөм да. Адахан Кимсанбаевич, өзүңүз билип туруп зачем шоу кылып атасыз? Эми регламент ушундай норма. Буга чейин комитетте каралат, талкууланат, жерге келет, залга өтөт. Туура эмес болуп калган ушул регламентте чынында. Билбей каласың, кайсы мыйзамга добуш берип атасың. А бирок Адахан Кимсанбаевичуну билип туруп, элге жагынайын деп туруп, жерде бардык акылсыздар отурат, ушу жалгыз сабаттуу болгону ушу өкүндүрбөй койбойт да. Эми билесиз буну, беш колуңуздай билесиз, эй, айланып кетейин. Уятты. Жаңы регламентте жаңы регламент. Ушул норманы киргиздик. Мыйзамдар талкуу болгондон кийин мээ свежий болуп турганда ошондо добуш берейли деп. Жаңы регламентте кирди ушул. А эски регламентте бул норма менен сиз качантан бери добуш берип атасыз? Билип алып туруп, зачем вы артиста тут включаете, да? Ушул убакка чейин чыдадым, юридикалык жактан унчукпадым. Эми тут уже популизмде чек болуш керек. Вице-спикер Нурбек Сыдыгалиев бүтүн Кыргызстан фракциясынын депутаттарына ачууланып, парламентти тарап кетүүгө чакырды. Бүгүнкү жыйында жарандар чогулткан байлыгын ачык көрсөтсө, кылмыш жоопкерчилигинен бошотуу тууралуу мыйзам долбооруна каршы чыккан Адахан Мадумаров менен Исхак Масалиев добуш бербей койду. Мындан улам аны күн тартибинен алуу маселеси каралган. Эмне эки депутат добуш бербесе эле алып коёр эмеспи? Урматтуу депутаттар, бири-бирибизди сыйлабайлыбы? Макул же каршы добуш бербейсиздерби? Болбосо тарап кетеличи, тизме чогулталанда. Мен биринчи кол коюп мандатымды тапшырайын. Иштесек жакшы иштейли, бири-бирибизди түшүнүп иштебесек анда тарайлы, баарыбыз кетели, деди Садыгалиев. Аны менен катар вице-спикер бүтүн Кыргызстан саботаж кылып жатканын айтып, депутаттарынын компьютерин өчүрүп салуу керектигин билдирди. Бүгүн 29 июнда Жогорку кеңештин жыйынында депутат Жанарбек Акаев банктарга доллар чыгаруу маселеси боюнча улуттук банктын жетекчисин чакырууну сунуштады. Анын айтымында бүгүнкү күндө банктар долларды 78-79 сомдун курсу менен берип жатат. Банктарда доллар жок. Европада иштеген жарандарыбыз бул жакка жакындарына доллар жөнөтүшөт. Ал эми алардын жакындары доллар менен которулган акчаны ала алышпайт же арзан баада алышат, деди Акаев. Жогорку кеңештин депутаты Балбак Түлөбаев жалпы жыйында президенттин жана министрлер кабинетинин парламенттеги өкүлү Алмазбек Абытовго таарынып залдан чыгып кетти. Бүгүн жыйын башталары менен 22 июнда каралган мыйзам долбоорлоруна добуш берилди. Анда жарандар чогулткан байлыгын ачык көрсөтсө, кылмыш жоопкерчилигинен бошотуу тууралуу долбоор дагы бар эле. Ага эки депутат добуш бербей койгон. Мындан улам Абытов аталган мыйзам долбоорун добушка койбой алып салууну сунуштады. Ага ага макул болуп жаткан, бирок Түлөбаев отурган жеринен кыйкырып президенттин өкүлүнө нааразы болду. Эмне бүтүн Кыргызстандын эки депутаты киши, калганыбыз киши эмеспизби? Уят болот мындай, баарыбызды сындырасыз. Мындан ары мыйзам долбоорлорун алып келбегиле анда, деп ордунан туруп ноутбугун жаап чыгып кетип калды. Интернетте эки жаш баланы мушташтырып жаткан аялдын видеосу тарап талкуу жараткан. Баткен облустук ички иштер башкармалыгы төмөнкүдөй түшүндүрмө берет. Маалыматка ылайык, окуя Кадамжай районунун Апсамат Масалиев айыл аймагынын Кожо айылындагы үйлөрдүн биринде болгон. Анда 10-июнь күнү болжол менен саат 17:30 чамасында эки бир туугандын 8 жаштагы уулу менен 9 жаштагы кызы урушуп жаткан видео тартылып алынган. Бул материал Кадамжай райондук ички иштер бөлүмүнүн маалыматтардын электрондук журналына 28 июнь күнү катталып
Жаш балдарды уруштурган 31 жаштагы аял жана анын эки кызы суралып, соттук медициналык экспертиза дайындалды. Азыркы учурда бул материал боюнча тергөөгө чейинки текшерүү иштери жүрүп жатат. Шакилдеген андай болот, мага кил кайтарган сени. Не болду де мага кыйын болосуң. Аларда Казакстанда жаңы төрөлгөн ымыркайларды сатуу боюнча жарнактар жарыяланган сайт аныкталды. Бул тууралуу казак басылмалары жазып чыгышты. Маалыматка ылайык, Алматы шаардык прокуратурасы балдарды сатуу боюнча жарнактар жарыяланган сайтты аныктады. Көзөмөл органынын маалыматы боюнча жаңы төрөлгөн балдарын таштап кетүүнү каалаган жаш кыз келиндер ыйгарым укуктуу органдардын жана соттун тиешелүү чечими жок эле мыйзамда белгиленген тартипти бузуу менен сатып алууну сунушташкан. Ошондой эле сайтта ушундай жол менен бала багып алууну каалагандардын массалык жарыялары жарыяланып турат. Алатау облусунун прокурору аталган сайтты мыйзамсыз деп табуу жана анын Казакстандын аймагындагы ишмердүүлүгүн токтотуу боюнча доо арыз менен сотко кайрылган. Сот көзөмөл органынын арызын канааттандырган. Ошол эле учурда адам сатуу фактысын текшерүү үчүн материалдар укук коргоо органдарына жөнөтүлгөн. Бул кылмыш үчүн интернет сайттын ээлери мүлкүн конфискациялоо менен 15 жылга чейинки мөөнөткө эркиндигинен ажыратууга жазаланат. Кеминде күйөөсүн өлтүрүүгө шектелген аял кармалды. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, 27-июнь күнү милицияга Кемин районунда үйлөрдүн биринин короосунан эркек кишинин сөөгү табылгандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Жерине барган милиция кызматкерлери 38 жаштагы жарандын сөөгүн табышкан. Сыртынан кароо жүргүзүлгөндө маркум күч колдонуп өлтүрүлгөндүгү аныкталган. Аталган факты кылмыш жаза кодексинин адам өлтүрүү беренесине негизинде кылмыштар бирдиктүү реестрине катталган. Жүргүзүлгөн ыкчам издөө иш-чаралардын жүрүшүндө кылмышка шектелип, маркумдун 1982 жылы туулган жубайы кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Тергөө иштеринин жүрүшүндө жубайлардын ортосундагы чыр чатактан улам аялы күйөөсүн бычак менен сайып салганы белгилүү болгон. Учурда тиешелүү экспертизалар дайындалып, сотко чейинки териштирүүлөр уланууда. Бишкек шаарында 22 жаштагы жигит бычактан жараталды. Маалыматты Свердлов райондук милициясынын басма сөз кызматы ырастады. Маалыматка ылайык, 28 июнда саат 19:00 чамасында райондук ички иштер бөлүмүнүн нөөмөт бөлүмүнө Red Center соода борборунун жанында жаранга бычак сайылганы тууралуу билдирүү түшкөн. Жерине келген ыкчам тергөө тобу 2000 жылы туулган жигит белгисиз адам менен уруша кетип, сол санына бычак жегендиги аныкталган. Аталган факт Свердлов райондук ички иштер бөлүмүнүн маалыматтардын электрондук журналына катталган жаран ооруканага жеткирилген, кийинчерээк арыз жазуудан баш тарткан. Тиешелүү экспертизалар дайындалып, тергөө иштери уланууда. Нисахар долбоору Ош шаарындагы Манас Ата кафесине барганда тартуучу топту киргизбей тоскоолдук жараткан видеосу тараган. Андан соң тартуучу топ милиция кызматкери менен аларды киргизбей жүргөн администратордун сүйлөшүп турган видеосун чыгарган. Аталган окуя боюнча Ош шаардык милициясы үн катты. Манас Ата кафесиндеги окуя боюнча Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан кафенин жетекчилигине администраторуна түшүндүрүү иштери видео коомчулукка тараганда эле жүргүзүлгөн. Окуя маалыматтар электрондук журналына катталды. Ар тараптуу текшерүүлөр болот. Ошол эле мезгилде бул окуяны шылтоо кылып, улуттар аралык араздашууну күчөткөн жарандардын улутуна, жеке кадыр баркына доо кетирген комментарийлерди жазуудан баш тартууга чакырат деп жазылат маалыматта. Ал эми Ош шаарынын мэриясы Манас Ата кафесинде болгон окуя боюнча тиешелүү кызматтарга, анын ичинде укук коргоо органдарына, санэпид кызматына тиешелүү тапшырмалар берилгенин жана мыйзам чегинде бардык тиешелүү чаралар көрүлөрүн билдирди. Оператор балага тийбегиле. Сен мени колуңду ал менден. Мына ушундай кабарлардын топтому менен сайтка саякаттын бүгүнкү чыгарылышын жыйынтыктайбыз. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат. Эфир аркылуу амандыкта көрүшөлү.